жаңы жылдын жагымдуу маанайы облустун борбордук аянтында өзгөчө байкалат. Жаркырап жасалган балатынын жаны бул күндөрү эс алуучуларга толгон. Телегей тегиз барга шүгүр кылуу керек деген нарындыктар жалпы журтка каалоолорун айтып, жол борс жылынан жакшылыкты тилешти. Кудайга шүгүр, көп жетишкендиктерге жетиштик. Анткени экинчи кызымды кыздуу болдук. Кудайга шүгүр, көп эле жетишкендиктерге жетиштик. Ата энебиз, бир туугандарыбыздын баардыгы түгөл. Туруктуу өнүккөн өлкөдө жашагысы келген элеттиктер 2021 жаңылануунун жылы болду деп баалашат. Эң башкысы саясий өнүктүктөрдү татыктуу өткөрүп, өнүгүнүн жаңы багытына кадам таштаганына ишенишет. Шишти ийгилик болсун, баардык кыргыз элин жаңы жылы менен куттуктайм. Ак жолдо жыл болсун, элибизде тынчтык болсун, аманчылык болсун. Мындай бала бакырал оорубай, сыктабай кырсыктан сырткары бололу. Элдин маанайы да жакшы жаңы жылда. Жаңы жылдары жакшы жылдардан болсун, ийгиликтин, ынтымактын, жетишкендиктин жылдарынан болсун, мамлекетибиз өнүгүүнүн жылдарынан болсун. Ал эми майрамга карабай калк кызматында болгондордун бири Таза Нарын ишканасы калааны жаңы жылдын шаңына бөлүп, жасалган иштерин жыйынтыктап жатышат. Алар жыл ичиндеги ийгиликтер менен бөлүштү. Жолдорубузда жанагы жол знактары коюлду, светофорлор коюлду, түнкү жарыктар коюлду дегенде, кыскасы бул 2021 жылы ишкананын алдында мэрия тарабынан, шаардык кеңештин депутаттарынын тарабынан коюлган иш милдеттер, алдыбызга койгон милдеттердин баарын аткардык, кудай буюрса. Өткөндү карап, келечекке жол сал демекчи, Нарын облусу үчүн 2021 жыл жемиштүү жылдардан болду. Өнүгүү үчүн жаңыча жолдорго кадам ташталып, туризм, социалдык курулуштар, айыл жеринин инфратүзүмүн оңдоодо бир катар салмактуу иштер жасалган. Ал менен катар өлкө башчысынын демилгеси менен Дубандын өнүктүрүү фондуна 500 миллион сомдон ашык акча которулган. Бул каражат элдин жашоосун жакшыртууга жумшалып, Нарын жергесинин социалдык экономикалык абалын бекемдөөгө түрткү болот. Алишер Аскарбеков, Нооруз Абылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.